Саламатсыздарбы, урматтуу Билесиңбинин көрөрмандары! Бүгүн биз сиздер менен Айыл банктын жаңы продукту Элкарт алтын картасы жөнүндө сөз жүргүзөбүз. Айыл банк коммерциялык банктардын арасында биринчилерден болуп 2018-жылы баалуу металлдар эсебиндеги аманаттарды жана эсептерди ачуу мүмкүнчүлүгүн жараткан. Элкарт алтын карточкасы бул сиздин Айыл банктагы алтын эсебинде ачылган аманатыңыздагы каражаттарды колдонуу ыкмасы, колдонуу инструменти болуп саналат. Элкарт алтын төлөм картасы бул сиздин каражатыңыздарды топтоп, сактап жана көбөйтүү ыкмасы болуп эсептелет. Элкарт алтын эсебиндеги каражаттар сом, доллар же болбосо башка валютада эмес, баалуу металлдарда ачылат. Биринчиден болуп Элкарт алтын эсептери алтында ачылып атат. Бара бара келечекте биз бул эсептерди платина жана күмүш баалуу металлдарына ачуу мүмкүнчүлүгүн дагы ишке ашырган пландарыбыз бар. Бүгүнкү күндө Айыл банктын кардарларына Элкарт алтын төлөм карталарын пайдалануу үчүн физикалык металл түрүндөгү алтынды сатып алуу зарылчылыгы жок. Жөн гана ачылган эсептеги каражаттар күнүмдүк банктын курсу боюнча алтын эсебинде сакталат. Бүгүнкү күндө Элкарт алтын төлөм картасы менен белгилүү болгон кызматтардын баары ишке ашырылса болот. Мисалы, банкомат түйүндөрүнөн накталай акча алуу, накталай эмес төлөмдөрдү өткөрүү жана ошондой эле төлөм картасынын пин кодун алмаштыруу сыяктуу толук операциялар жүргүзүлө алат. Бүгүнкү күндө Элкарт алтын төлөм карталар бул сиздин голд статусуңуз.